Bugünkü gün kalınan kündün ürüntü kabarlar menen tanıştırıp, efirde Altın Beşik malımat programası salmatsızlar bı. Algach bugünkü gün kalınan jaŋlıktardın kıskaça türmögü menen tanışıp alıñızdar. Çegaradağı akırgı kırdal boyunca Kırgız-Tajik jolu koşusu bolu öttü. Mamlekit jarandardın salamattığına, dine tarbiyası menen birge ruhani azıktan olsuna, adep aklaktık önügüsüne de özgöçö köngül burulduda. Bugünkü kündü azık tüylük produksiyasının kımbattaşı koomçuluktu köy-köygö saluuda. Tajikistan Respublikasının Isfara rayonunda Gulistan ötkörü punktunda çegaradagı akırkı kırdalды talkulagan eki taraptuu жолугушуу өткөрүлдү. Сүйлөшүүнүн биринчи бөлүгүндө негизинен Кыргыз-Тажик мамлекеттик чегара тилкесинде катталып жаткан окуялардын келип чыгуу себептери жана тынчтыкты кармап калуу жолдору талкууланды. Ал эми эки тараптын чегара кызматынын өкүлдөрүнүн катышуусунда чегараны кайтаруу Кыргыз-Тажик чегарасында чыр-чатактын алдын алуу жана болтурбоо боюнча өзүнчө каралды. Бул тууралуу кененирээк кийинки сюжетте сөз болот. Жолугушууга Кыргыз Республикасынын президентинин Баткен облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлү Абдикарим Алимбаев, УКМКнын чегара кызматынын директору Уларбек Шаршеев, Кыргыз Республикасынын ички иштер министринин орун басары Нурбек Абдиев жана облустук күч кызматтарынын жетекчилери менен Баткен жана Лейлек райондорунун акимдери катышты. Ал эми тажик тараптан Согдуу облусунун жетекчиси Раджап Боякматсоода жана чегара кызматынын жетекчиси Раджап Али Рахманали, ошондой эле жергиликтүү бийлик укук коргоо кызматынын өкүлдөрүнүн катышуусунда өткөрүлдү. Сүйлөшүүнүн биринчи бөлүгүндө негизинен Кыргыз-Тажик мамлекеттик чыгара тилкесинде катталып жаткан окуялардын келип чыгуу себептери жана тынчтыкты кармап калуу жолдору талкууланды. Андан соң 15 мүнөттөн кийин сүйлөшүүнүн экинчи бөлүгү эки облустун жетекчилери Абдикарим Алимбаев жана Раджаппай Ахматсоданын катышуусунда улантылып, анда жалпысынан 4 маселе каралды. Бул чарбачылык маселеде биринчи болуп бизде Баткен облусунда чегара менен бирдей болуп келе жаткан суу маселеси бар. Буга биз өтө чоң басым койдук. Ошондуктан бул суу маселесинде өзүнчө биз иш тобун уюштуруп, эки мамлекеттин ортосундагы иш тобун уюштуруп, мына 16 марттан башташтырып, ошол сууну кандай туура колдонуу боюнча жана каналдарды тазалоо боюнча, арыктарды тазалоо боюнча иштей турган болду. Ошол кишилердин ошол иш тобунун жетекчиси болуп менин биринчи орун басарым болду. А Тажик тараптан Сагдуу облусунун губернатору биринчи орун басары болду. Дайындал Чегарага жакын жайгашкан айылдарда коомдук тартипти сактоо маселеси боюнча милиция кызматкерлери жана жергиликтүү бийлик тургундарга түшүндүрүү иш-чараларын байма-бай жүргүзүп, эки элдин ортосундагы чагымчыл аракеттерди болтурбоо боюнча биргеликте кызмат өтө. Чегарада катталган мал урдоо боюнча тез арада маалымат алмашып, кайра мал ээсине малдарды толук кайтарып берүү маселесин жергиликтүү бийлик өкүлдөрүнүн деңгээлинде сүйлөшүү. Чегара аймактарында дрон учурууга тыюу салуу маселеси каралды. Эки тараптын жетекчилеринин катышуусунда Эшик артында каралды. Арзу Галымбетова, Алинур Хаджаев, Алтын Бешик жаңылыктары. Кыргыз Республикасынын экономика жана коммерция министри Данияр Амангелдиев менен бизнес чөйрөсүнүн өкүлдөрү жолугушту. Анда экономика тармагындагы учурдагы кырдаалды жана кризистен чыгуу практикалык чараларын талкуулашты. Ошондой эле доллардын курсунун өсүшүнө байланыштуу бизнести жана банк системасын колдоо мүмкүнчүлүгүн түзүү, сомдук депозиттердин сыртка агып кетишине бөгөт коюу жана башка актуалдуу маселелер талкууланды. Диалогду күчтөндүрүү болуп саналат. Жана ошону менен бирге азыркы күндө болуп жаткан өлкөдөгү экономикалык абалды турукташтыруу максатында мамлекеттик жеке диалогду күчөтүү дал ушул максатта Кыргыз Республикасынын экономика жана коммерция министри Данияр Амангелдиев менен бизнес чөйрөсүнүн өкүлдөрүнүн жолугушуусу уюштурулду. Албетте, бүгүнкү күндөгү экономикалык кырдаал жана антикризистик чараларды иштеп чыгуу жолугушуунун негизги маселеси болду. Начиная с 2019 года правительством приняты уже 4 программы антикризисных мер. Азыр экономиканын көптөгөн тармактары жабыркоодо. Мындан улам эл өкмөт бизнести колдобой жатат деп айтып келет. Бирок мен буга макул болбойт элем. 2019 жылдан бери бизнес менен биргеликте кризиске каршы 4 программа иштелип чыкты. Не соглашусь, все эти 4 программы антикризисные, каждая из этих программ она была
Жолугушуу бизнес коомчулугу үчүн өзүнчө аянча болуп, анда анын өкүлдөрү экономика тармагындагы учурдагы кырдаалды жана кризистен чыгуунун практикалык чараларын кеңири талкуулай алышты. Ошондой эле доллардын курсунун өсүшүнө байланыштуу бизнести жана банк системасын колдоо мүмкүнчүлүгүн түзүү, сомдук депозиттердин сыртка агып кетишине бөгөт коюу жана башка актуалдуу маселелер талкууланды. Эксперттер да өз кезегинде кризистен чыгуунун өз чараларын сунушташты. Бул жерде стандарттуу чаралар бар. Башкача айтканда, мисалы, валюталык кредиттери бар ишкерлерди колдоо, төлөмдөр жана жергиликтүүлөр үзгүлтүккө учураган ишкерлерди колдоо. Ошол. Мына ушундай кыска мөөнөттүү чаралар өрт өчүрүү чаралардын экинчи пакети. Биз азыртадан эле башташыбыз керек. Башташыбыз керек. Бирок биз эмгек мигранттарыбыз. Үчүн дагы продукциялар үчүн дагы жаңы рынктарды табууга аргасыз болобуз. Анткени азыр биз көнүп калган нерсе булар биздин товарыбыз, агымдар. Алар иштеген адамдар мунун баары жаңы шарттарда иштебейт. Экономика жана коммерция министринин айтуусу боюнча министрлер кабинети экономикалык активдүүлүктү калыбына келтирүү жана ишкерликтин субъектилерин колдоо иретинде 4 кыска мөөнөттүү пакеттеги өкмөттүн программасын ишке ашырды. Украинадагы окуяларга байланыштуу болгон терс кесепеттердин минималдаштыруу максатында Кыргыз Республикасынын министрлер кабинети кризиске каршы планды иштеп чыгып жатат. Министрлер кабинетинде кошумча чаралар көрүлдү. Ал ишкерлерге салык жагынан түйшүгүн жеңилдетүүгө багытталды. Бул нерсе азык-түлүккө болгон баалардын кескин жогорулашына каршы жардам бериши керек. Мүмкүнчүлүктөн пайдаланып бизнес ассоциацияларынын өкүлдөрү менен тышкы соода операцияларына коюлган чектөөлөр аба каттамдарынын токтолушу боюнча жеке тынчсыздануусун билдиришти. Жолугушууда альтернативдүү жолдорду иштеп чыгуу жана жалпысынан транспорттук логистика маселелерин тууралуу айтылды. Экономика жана соода министрине да ар кандай суроолор берилип, аларга жооптор берилди. Ошол эле учурда ишкерлер өкмөт курч көйгөйлөрдү ачык талкуулап, бул маселелерден жапа чеккен субъектилер менен бирге чыгуунун жолдорун издеп жатканына канааттанышты. Мындай жолугушуу экинчи жолу болуп жатат. Экономика министрлиги бул багытта жигердүү иштеп жатканы абдан кубандырат. Бүгүн министрлер менен кризиске каршы чаралардын алкагында түзүлгөн кырдаал жана биргелешкен чечимдерди иштеп чыгуу боюнча абдан жакшы талкуу болду. Биз Кыргызстандагы Америкалык соода палатасы катары азыр Кыргызстан үчүн ачылып жаткан мүмкүнчүлүктөргө, атап айтканда туризм тармагына көңүл бурууну сунуштадык. Натыйжа сөзсүз болуш керек. Анткени эки тарап, жеке ишкерлер жана өкмөт болуп, бизнес аркылуу элге жасалып жаткан иштер боюнча маалымат берилет. Ал эми экономика министрлиги мындай жолугушууларды өткөрүү менен абдан жакшы демилгени көрсөтүп жатат деп ойлойм. Айтмакчы, бул бизнес менен болгон биринчи жолугушуу эмес. Россиядан жана Украинадан маанилүү товарларды биринчи кезекте дары-дармектерди жана тамак аш азыктарын жеткирүүдөгү тартыштык маселеси талкуунун маанилүү бөлүгү болду. Буга Данияр Амангелдиев мамлекеттик бардык мүмкүнчүлүктөрдү мобилизацияланып, кризистик кырдаалдан чыгууга багытталганын белгиледи. Талкуунун жыйынтыгы боюнча министрлик менен бизнестин биргелешкен антикризистик иш-аракеттерин программасы түзүлөрү белгилүү болду. Динара Курбанбекова, Бекжан Нишанбай уулу, Алтын Бешик жаңылыктары. Кыргыз-өзбек мамилелери дагы бир тепкичке жогорулады. Кадамжай району жана Өзбекстандын Фергана облустарынын ортосунда айыл чарба тармагы боюнча тажрыйба алмашуу иш-чарасы болуп өттү. Кыргызстандан барган делегация гүлдөрдүн өзгөчө түрлөрүн өстүрүп, бизнес кылган ишкер айымдын ишмердүүлүгү менен таанышышты. Кененирээк кийинки сюжетте сөз болот. Президент Садыр Жапаровдун 2021 жылы Өзбекстан Республикасына болгон мамлекеттик сапарынын алкагында Кыргызстандын жана Өзбекстандын айыл чарба министрликтери,
Айыл чарба жана азык-түлүк камсыздоо жаатындагы кызматташтык боюнча практикалык чаралардын планына кол койгон болчу. Мына ошол жол картасына ылайык Кадамжай районунун мамлекеттик администрациясынан айыл өкмөттөр, ишкерлер жана айыл чарба тармагынын өкүлдөрү Өзбекстандын Фергана облусуна барып келишти. Делегация Кува районунда декоративдүү гүлдөрдү жасап, ишкердикти колго алган ишкердин чарбасына да барышты. Мана көрүп турупсуз, хамасы кыйла деген, кайтылап кыямыз, мен кичкенелигинен торду. Этеден келген жазга сатадыган кылып түбөккө экип ташыйбыз. Эми саратон менен түбөйдөн обор экип орамыз, ишенерли болот. Жерден көчүрсөз туруп калат да. İşker ayım üyünün koruosunda atayın buyrutma menen dekoratifti güldördün türün östürüt. Bul jerde 15 kişi jumuş menen kamsız bolgon. Mından sırtkarı dağı 20 jumuşçusu bar. Mında seyil baktarı, baldar bakçaları jana pansiyonattar üçün türdü janıbarlardın elesin çağıldırgan güldör östürlüt. İçini sim bilen tokuysuz. İyi üstünü menekü nümene suni gazon bilen uğrap çıkas. Kolagen şekilizde kılı beril uğradı. Bohçalarga. Pansiyonatlarga, maktablarga juda chiroyli chiqadi bular. Güldördün her türlü sohbetler var iken tanışıp çıktık. Gelecekte şu tecrübe anlaşı boyunca biz daha anaydı göstermişlerimizde. Şu yerlerge cahitip, şunday köçetleri gösteriyoruz boyunca. Barıp aylı hükümet başlılarına yerlerge düşündüklerinizi bu gözlerine tuttuğunuz. Мындай жолугушуулар эки элдин ынтымагын бекемдеп, ар тармактуу карым-катнашын чыңдайт. Кадамжай району жана Өзбекстандын Фергана облусу буга чейинде бир катар достук иш-чараларын өткөрүп келишкен. Бизде Фаргана вилаятыбызды Кокон шаары Түрк тилдүү өлкөлөр ортосунда Фергана облусу Түрк дүйнөсүнүн борбору аталды. Бул дегени Кыргызстан, Өзбекстан деги эле Түрк тилдүү өлкөлөрдүн ортосунда туризмге берилген чоң баа болду. Ошон үчүн биз коңшу мамлекеттер менен өз ара алаканы бекемдеп жатабыз. Өзгөчө туризм багытына көңүл буруудабыз. Өзүңүздөр билгендей, анклапта жайгашкан Шахимардан кыштагына Кыргызстан аркылуу өтөбүз. Биз бүгүнкү күндө Кадамжай району менен бирге Фергана облусунун ортосунда меморандумга кол койгонбуз. Максатыбыз карым-катнашты бекемдөө. Бир гана транзит тармагы эле эмес, туризм багыты боюнча да алаканы бекемдейли деп жатабыз. Кадамжай районуна эс алуу жайлары, мейманканалар, туристтик зоналар ачылса, келечекте Шахимарданга бара турган туристтер Кадамжайда бир күн калып, эс алып кетүүсүн пландап жатабыз. Мейманканаларда жатышты каалашады ва чыройлуу жайларда дам алышларын каалашады. Тажрибе алмашуу сапарынын алкагында Кыргызстандан барган делегация дагы бир катар айыл чарба өнөр жай ишканаларынын ишмердүүлүгү менен таанышты. Ошондой эле эки өлкөнүн өз ара достук мамилесин өркүндөтүп түү жана мындан ары улантуу боюнча макулдашууга кол коюлду. Мингүл Көчөрова, Ислам Толубаев, Алтын Бешик жаңылыктары. Теман улай. Кадамжай районунун акиминин биринчи орун басары Батырбек Коргонбаев баштаган топ кошуна Өзбекстанга барды. Мында айыл чарба тармагындагы алгылыктуу аракеттер менен таанышып, өз ара тажрыйба алмашуу болду. Бул эки өлкөнүн президенттеринин өткөн жылдагы кол коюлган келишимине ылайык ишке ашты. Теманы Айжан Кубатбек кызы улантат. Өткөн жылы март айында Кыргызстан менен Өзбекстандын президенттери эки тараптуу байланышты бекемдөө боюнча келишимге кол койгон. Ага ылайык Кадамжай районунан барган делегация Фергана облусунда болуп, айыл чарба тармагындагы алгылыктуу аракеттер менен таанышты. Тажрыйба алмашайын деп келип отурабыз. Бүгүнкү күндө кызыгы чоң болуп атат. Айрыкча ушул көчөтчүлүккө эми сиздерде алдында каплини тармактарда көп жакшы иштер болуп тур. Жүзүн бактарга бардык. Көп-көп жерлерди көрсөтөбүз. Ушул учурдан пайдаланып, ушул Фергана облусунун мамлекеттик администрациясына, мындайча айтканда губернаторуна, хакимине ыраазычылык билдиребиз. Ушундай бизди кабыл алып, ушундай жерлерди көрсөтүп жаткандыгына бүгүнкү күндө кызыгып, ушул көчөттөрдү сатып алсак деген дагы жарандарыбыз бар болуп атат. Жолугушууда багбанчылык боюнча тажрыйба алмашуу болуп, климатка ылайыкташкан көчөттөрдү тандоо, отургузуу жана өстүрүү тууралуу сүйлөшүлдү. Кадамжай районунан фермердик чарбалардын башчылары, ишкерлер, үрөнчүлүк чарбалардын башчылары барган. Алар кандай шартта насиялар берилип жатканына кызыгып көрүштү. Бул жердеги көчөтчүлүк, багдарчылык Бул жердеги көчөтчүлүк, багбанчылык, жүзүм өстүрүү боюнча тажрыйба алмашуу максатында Кыргызстандан келген коноктор менен пикирлешип, Кыргызстандын климатына ылайык келген көчөттөрдү кандай өстүрүү керектиги боюнча сүйлөшүп жатабыз. Биз бүгүнкү күндө көчөтчүлүк мектебинде кандай жетилтип жатканыбызды сиздерге көрсөтүп бердик.
Агрардык тармакта да өз ара мамилелерибиз дагы да бекемделсе деген максаттабыз. Кыргызстанда өзүнүн орнун топса, аграр саласында да барды келдилерimiz yana ham rivojlansa degan maqsad qilganmiz. Эки өлкөнүн президенттеринин өз ара мамилелерди бекемдөө боюнча келишимине кол коюлгандан тарта ар тараптуу кызматташуу жандана баштаган. Эми мындан ары да алакаларды жакшыртуу улантылмакчы. Айжан Кубатбек кызы Ислам Толубаев, Алтын Бешик жаңылыктары. Мамлекет жарандардын саламаттыгына, дене тарбиясы менен бирге руханий азыктануусуна, адеп ахлактык өнүгүүсүнө да өзгөчө көңүл бурууда. Бул багытта 2021-2026 жылдарга инсандын руханий адеп ахлактык өнүгүүсү жана дене тарбия жөнүндө концепцияны ишке ашыруу боюнча мамлекеттик деңгээлде иш-чаралар бекитилген. Темага кененирээк аймактык кабарчыбыз Алтынай Шабидинова токтолот. Үй бүлөдүн таалим тарбия алып чыккан жеткинчектердин инсан катары калыптана башташы билим берүү мекемелеринде ууланып, жалпы коомчулуктун көз салуусунда өтөт. Келечек муундары үчүн үй бүлө жана билим берүү мекемелериндеги тарбия маанилүү экендигин адистер айтышат. Бала балалыгын кылыш керек. Бала балалыгын, баланын балалыгын урдабашыбыз керек. Ата-энелер негизгиси ошол. Бала ойнойт, шоктонот, бир жерде жыгылат, тыгылат, ашынтып анан кийин бала чоң болот да. Азыркы кезде мен ушуга таң калып атам. Мугалимдерге тарбияны ушундай эле басып ташалган да. Ата-энелерчи, мектеп билим бериш керек. Таалим тарбияны ата-эне бериш керек. Ушуну катыгыраак колго албасак, бала дагы баягы канаттуу кушка окшоштурсак, куш эки канат менен учкан сыяктуу, бала дагы бир жагынан таалимди, бир жагынан билимди алсак, бийиктиктерге учат демекчимин да. Албетте бул маселеде биз мектеп окуучулары менен кененирээк убакыт бөлүп алардагы болуп аткан маселелерди угуп атабыз. Себеби биздин өлкөбүздүн келечек мууну бул бүгүнкү мектеп окуучулары. Биз ошондон басым жасаганыбыз ошондон болуп атат. Себеби билимдүү окуучулар билимдүү кадрлар бул биздин өлкөбүздүн келечек кура турган адамдар болуп эсептелинет. Ошон үчүн баардык нерсе үй бүлөлөгү тарбиядан, адеп ахлактан, маданияттан куралат деп эсептейбиз. 2021-2026 жылдарга инсандын руханий адеп ахлактык өнүгүүсү жана дене тарбия жөнүндө концепцияны ишке ашыруу боюнча мамлекеттик деңгээлде иш-чаралар бекитилген. Өткөн жылы президент Садыр Жапаров инсандын руханий адеп ахлактык өнүгүү жана дене тарбиясы жөнүндө жарлыкка кол койгон болчу. Адистердин айтымында өлкөдө таалим тарбияны жаштарга гана берип, ал эми орто муун менен улуу муундун өкүлдөрү ара жолдо калып калган. Ушул максатта негизги күч бардык муундун өкүлдөрүнө, улуу күчүнүн баарына багытталышы керек. Өлкөнүн өнүгүү өсүшүнө салым кошуу үчүн руханий жактан тапталган, дени сак билим деңгээли өскөн, ата-бабаларыбыздын тарыхын мыкты билген, каада салтты аздектеген, башка элдердин ишенимдерин сыйлаган, этностор аралык мамилелерди урматтаган, көп тилди өздөштүргөн, сырткы жана ички бузуулардан коргогон кыргыз жаранын калыптандырууга милдеттүүбүз. Инсандын адеп ахлактык өнүгүүсү, руханий өнүгүүсүнө албетте азыркы мезгилде өтө чоң маани бериш керек. Эмне дегенде өзүңүздөр көрүп отурасыздар, акыркы мезгилде биздин балдарга эле эмес, улуу муунда адамдарга деле руханий өнүгүү керек болуп жатат. Эмне дегенде акыркы мезгилде биз баарыбыз көбүрөөк мына бул интернетке, мындай бир жаман жактарга ооп, негедир өзүбүздүн өнүгүүбүздүн үстүндө иштебей жатабыз. Биз баарыбыз мына ушул турмушта болобу, мамлекетте болобу, ушул жаман гана жактарды көргөнгө аракет жасап атабыз дагы, анан кийин мындай бир жакшы нерсеге маани бербей атабыз. Ар бир ата-эне баласына өз учурунда туура тарбия берип, анын саламаттыгына да камкөрүүсү учур талабы. Акыркы мезгилдерде коом мурда болуп көрбөгөндөй деградацияланды. Адамдардын өзгөчө жаш муундун психологиясы өзгөрдү. Нравалык, адеп ахлактык таалим тарбия маселесине болгон мамиле солгундап, элибиздин улуттук аң сезимине жат үрп адатыбызга жана салт санаабызга каршы келген жорукчосундардын көбөйүп баратканы коомчулукту ойго салат. Таалим боюнча айтайын десем, мына бизде менде бир аят, бир хадис, бир окуя деген китеп бар.
Ал ушунчалык баалуу азыр калбай калды. Ал китепте 365 күн окула турган китепте ар бирден окуш керек. Ошол китепти кеч чай ичип отурганда эле биргеликте эле атене балдар менен бирге окуса, таалим, тарбия, китеп окуу бирге кетет экен да. Анан окуяда балдар таалим алат экен. Тарбия алат экен да. Ушунчалык баалуу китеп. Анан Капыр Мадаминовдун Дасторкон четиндеги университет деген китеби бар. Ал китеп ушунчалык баалуу. Мурунку ата-бабаларыбыз дасторкон үстүндө эле таалим тарбияны берип коёт экен да. Азырчы биз дасторкон үстүндө бизде азыр проблеманы сүйлөшүп калды. Проблеманы сүйлөшүп калды. Ошонун азыр бардыгыбыз тең эле дасторкон четинде таалим тарбияны ошол берип отурсак дагы адашпайбыз демекчимин. Мындай нерселерди санап отурсаң өтө көп. Балдардын өнүгүүсүн үстүндө, билимин үстүндө иштеп аткандыктан биз албетте билим гана бербей, балдарга тарбия да беришибиз керек. Анын үстүндө биз иштеп келе жатабыз. Мектептерде эми өттө көп иш чара. Бул багытта класстык сааттар, тегерек столдор, анан кийин мына азыр биздин шаарыбыздын мэриясы менен дагы бир топ тармактар менен биргеликте мына ИДН, балдар менен иштөө инспекциясы, биз болуп туруп мектептерге чыгып, ата-энелер, балдар, мугалимдер мындай тегерек стол сыяктуу уюштуруп, ошол жерде ушуну талкуулап атабыз. Канткенде биз мындай бир ийгиликтүү адам боло алабыз депчим. Мамлекет жарандардын саламаттыгына, дене тарбиясы менен бирге руханий азыктануусуна, адеп ахлактык өнүгүүсүнө да өзгөчө көңүл бөлүп, максаттуу аракеттер көрүлө баштады. Мындан улам жалпы жарандар колдоого алуу менен биргелешкен аракетти күчөтүү мыкты натыйжа берери талашсыз. Алтынай Шебединова, Мирбек Кайымов, Алтын Бешик жаңылыктары. Бүгүнкү күндө азык-түлүк продукциясынын кымбатташы коомчулукту көйгөйгө салууда. Баткен шаарында да кээ бир азык-түлүк продукцияларынын баалары жогорулаган. Айтсак, кумшекер, өсүмдүк майы, ундун баасы бир жуманын ичинде өскөнү байкалган. Учурдагы базар бааларына кабарчыбыз токтолот. Кыргызстанда азык-түлүккө болгон баа туруксуз болууда. Баткен шаарындагы азык-түлүк дүкөндөрүнөн да баалардын өсүп жатканын байкоого болот. Өзгөртү кече чума алтындан башка. Эми өзгөртүшкө кеч жок. Азырынча ошол эски марктар. Соодагерлердин айтымына караганда, акыркы бир жуманын ичинде кумшекерге жана өсүмдүк майларына карата баалар көтөрүлүп кеткен. Учурда кумшекердин кымбаттаганына байланыштуу шаардагы кээ бир дүкөндөрдө кумшекер тартыштыгы болуп жатат. Товарлар кымбаттап кетти. Мисалы, өзүбүздөн чыккан продукция, кумшекерлер. Алардан азыр жок. Жок себептен ушу 92 бизге келип атат. 2 сом жол кире алса 94 сом. Биз 100 сатып атабыз бүгүн. Бүгүнкү сенада кече 95 сатканбыз. Жума күнү 85 сом сатканбыз. Күнүң товар келет, күнүң товардын ар сенасы ар түрдүү келип атат. Мисалы, майларды жума күнү өзүм оптумга 620 таркатып берсем, 650 сомдон кайра түшүрүп алдык. Майлардан кымбаттап кетти. Азыр 680 сатылып атат. Даам көтөрөт деп атат, билбейм эми кандай болот. Биз акыры калганда эми алып чыгып эле. Чекистадан фирмалар келип чакырдылар. Сатуучулардын айтымында кумшекер, өсүмдүк майы жана буудай ундары Ош, Бишкек шаарларынан келет. Бул продукциялар өзүбүздө өндүрүлгөнү менен бензиндин кымбаттыгына байланыштуу өсүп жаткандыгын билдиришет. Баткен шаарындагы айрым дүкөндөрдө кумшекер 1 килограммы 95 сомдон сатылып, ар бир кишиге 1 килограммдан гана сатылууда. 95 сомдон сатылат. 1 килограммдан эле сатылат. Аз эле жашап. Учурда монополияга каршы күрөшүү башкармалыгынын адистеринин айтымында бааларды турукташтыруу максатында атайын сүйлөшүүлөр жүрүп жатат. Ошондой эле азык-түлүккө болгон баанын өсүшү убактылуу көрүнүш экенин айтты. Азыр мониторинг жүргүзүп атабыз. Азыр жүргүзүп, түшүндүрүү иштерин жүргүзүп, мындай айтканда баягындай өзүчө эле көтөрбөсүн депчи. Эми азыр мисалы үчүн тактап атабыз, анын бошто жагдай көтөрүлүп атпайбы, саткан жерде көтөрүлүп атат. Эми аны үчүн азыр биз эми маалыматты беребиз, айрдан оштогонду такташ керек да. Тактап таап, ким көтөрүп атат, эмне болуп атат. Анан кийин уже жагдай чектөө киргизсе, уже конкретный баа коюлат да. Бүгүнкү күндө буудай унуна 50 сомдон 200 сомго чейин кошулган. Базар бааларынын өсүп жаткандыгына шаар тургундары нааразы экенин билдиришти. Унун ценасы жакшы эле, көтөрүлгөндөй болгон жок.
1750'den alıyorum. Manavları 1850'de Aknur. Burada manav 1700'den alıyorum. Bürküt 50 son koşuldu. Maylar 780'e çıkıp gitti bana Batken'de. Bizde en kıymat yer Batken. En kıymat yer. Uşul may, un, gürüç. Daha keçe 100 somduk gürüç, bugün 130 som boldur bana. Pazarda turak. 80 somdan alıp durgan bizi pazarda. Hazır yok hem bana. Bana karapayım elge kıyım oldu tat değil mi? Не кылыш керек эми билбейм эми. Айыл чарба министринин маалыматына ылайык 11 мартта Кайыңды кант акционердик коому Народный Фрунзе Глобус өңдү тармактык маркеттер менен макулдашуу түзгөн. Маркеттердин кардарлары үчүн сунушталган баа 67 сомдон ашпоосу керек. Бул эми бизге азыр ушу заман талабы болот Баткенге, мисалы үчүн ушу жаңгы Фрунзенин бе, жеосо Народный бе, чоң баяндай супермаркеттер, ушундай жаңгыдай гипермаркеттер керек болот. Себеби дегенде мына башка жерлерде алар менен түздөн-түз жаңгыдай дүң өткөрүүлөр менен келип сүйлөшүп туруп эле бааларды коюп коюп, мисалы үчүн жаңгыдай Кошой менен сүйлөшсө дагы 66'дан алып келсе, мисалы үчүн 67'ден сатты. 1 сомдон 2 сомдон коюп, конкретный баа коюп берип атат да, эрде баа мына көтөрөт. А бизде мындай караңыз, майда болот да. Баяндай алган точкаларыбызда өздөрү алып келет ар бир эч. Значит, өздөрү болгондон кийин, значит, баяндай жол кирасы кымбатка түшүп калат. Эгерде жаңда чоң супермаркет или там маркет болгондо, значит, КАМАЗ менен алып келип коет, ал жерге уже эме болбойт да жаңдай. Баалар арзан болмок да. Бизге дагы бүгүнкү күнгө ушул эменин талабы болуп атат да. Ушуну ачыш керек. Айыл чарба министринин айтымына караганда, Кыргызстандагы кайра иштетүүчү ишканаларда өсүмдүк майы, кумшекердин жана буудай унунун 5-6 айга жете турган запасы бар экенин айтып, тургундарды паникага алдырбоого чакырды. Кыргызстанга импортолуп келип аткан биринчи кумшекер жана өсүмдүк майына алып келип аткандагы НДС нөл ставкасы менен кабыл алынды. Андан тышкары Евразиялык экономикалык биримдиктин тышкары келип аткан кумшекер жана саха шекер тростнигинин көлөмүнө ушу бөлүштүрүү маселесинде дагы биз чечим кабыл алдык. Квоталарды бөлүштүрүү боюнча мен айтып коюшум керек, быйылкы жылы өзүбүзгө болгон дефицитти жабуу максатында кайрылуубузду комиссия толугу менен колдоп берди. Жакынкы күндөрдө Кыргызстанга ошол үчүнчү мамлекеттерден кумшекер жана тростник келип баштайт. Бүгүнкү күндө Кыргызстанда Кайыңды кант акционердик коомунда 11,5 миң тонна складында кумшекерибиз бар. Андан тышкары өстүргөн кант кызылчасы үчүн эсептешкенде кумшекер менен алган дыйкандарыбызда 8,5 миң тонна кумшекер бар. Эсептеп көргөнүбүздө бул өзүбүздүн эле Кайыңды канттан чыккан кумшекерде 19 миң тонна бүгүн физикалык көлөмүбүз бар Кыргызстанда. Андан тышкары биздин импортерлор ушул 1,5 миң тоннадан ашыгыраак кант алып киришти жакынкы күндөрдө. Ушуну эсептеп көргөнүбүздө 20 миң тоннадан кем эмес кумшекер бар Кыргызстанда бүгүн. Бул жакынкы 2 айдан көбүрөөк убакытка жетет, 2,5 айга жетет. Андан тышкары биздин Кыргызстандын өзгөчө кырдаалдар министрлигинин алдындагы материалдык резервтер фондусунда 3 айга жеткиде кумшекерибиз бар. Кумшекер боюнча эч кандай кооптонуу жок Кыргызстанда. Өсүмдүк майы боюнча бүгүнкү күндө Кыргызстанда негизинен импортолгон өсүмдүк майы Кыргызстанда бар. Мен бүгүн эле импортерлор менен сүйлөштүм. Бияктагы көлөм, Кыргызстандагы көлөм, келип аткан көлөмдөр жалпысынан бизге 2,5 айга жете турган көлөм бар. Экинчиси ошондой эле Кыргызстандагы өзгөчө кырдаалдар министрлигинин алдындагы материалдык резервтер фондусунда өсүмдүк майын былтыр резерв кылып сатып алып келип койгон көлөмүбүз бар. Ал да 3 айга жетет. Мына ошондуктан урматтуу кыргызстандыктарга мен бул өсүмдүк майы боюнча да кайрылат элем. Биз мурунку жылдарга караганда абдан чоңураак көлөмдү былтыр ошол материалдык резервтердин кампасында жыйнадык.
Көрдүңүздөр бү? Азыктык буудай боюнча дагы, кум боюнча дагы бүгүнкү күндө эч кандай кооптонууга жол жок, негиз жок. Жол жок эмес, негиз жок. Учурда азык-түлүк коопсуздугун камсыз кылуу багытында мамлекет тарабынан жигердүү иш-аракеттер жүргүзүлүүдө. Дыйкан фермерлер жеңилдетилген насиялар берилип, сапаттуу үрөндөр менен камсыз болушууда. Мындан улам айыл чарба министрлиги жарандарды паникага алдырбоого чакырат. Сабир Абдисаматова, Куштарбек Абдыкаар уулу, Алтын Бешик жаңылыктары. Быйылкы жылы Нооруз майрамы Баткен шаарында өзгөчө шаң менен белгиленет. Учурда ага карата даярдыктар кызуу жүрүүдө. Борбордук стадионго асфальт төшөлүп, отургучтар алмаштырылып, жалпы реконструкциялоо жумуштары уланууда. Мындан сырткары маданият тармагында да жаштар активдүү катышып, салтанатка даярдык көрүшүүдө. Кененирээк кийинки сюжетте сөз болот. Алдыдагы Нооруз майрамына карата бул жайда 1 тонна сүмөлөк кайнатылуу алдында турат. Атайын бул салтанатка 60 өлкөдөн дипломаттар, президент Садыр Жапаровдун келүүсү дагы күтүлүүдө. Аталган салтанатка карата бүгүнкү күндө чуркоочулар үчүн атайын асфальттар төшөлүп, жарандар үчүн дагы отургучтар даярдалууда. Ошол эле учурда бийлик өкүлдөрүнүн орундуктары дагы даярдалууда. Алдыда жумуштар кызуу жүрүп жатат. Стадионду реконструкциялоо иштери кызуу жүрүп, ошол эле учурда маданият тармагында да аракеттер алгылыктуу десе болот. Буга негиз калаадагы жаштардын салтанатка карата даярдыгы жүрүп, иш-чаранын көркүн ачкан массалык бийдин түрүн көрсөтүшөт. Азыркы учурда бизде көрүп жатканыңыздардай эле Нооруз майрамына даярдыгы төкүштүү деңгээлде болуп жатат. Жаштардын демилгеси менен даярдык бизде жакшы. Аябай сонун бийлерди бийлеп бизди даярдап жатышат 21 мартка. Рахмат айтабыз ошо бирда президент келип бизге мындай чоң деңгээлдеги даярдыктагы Нооруз майрамын өткөргөн эмес. Ошо кубануу менен азыр даярданып Нооруз майрам күтүп турган кезибиз. Буюрса эми бир жуманын ичинде Нооруз майрамын жакшы деңгээлде өткөрө алабыз. Борбор калаадан келген хореографтар жаштарды массалык бийге үйрөтүүдө жалпы 300дөн ашуун жаштар катышууда. 10 марттан башталган бийге даярдыктар эртең мененки 9:00 баштап түшкө чейин уланууда. Азыркы учурда коллеж жана студенттердин алганбыз. 300 студент бар. Андан тышкары чоролорду алдык. Где-то 50дөй бала. Ошолор менен чогуу иштеп атабыз. 4-үнчү күн болду окшойт. Бүгүн уже прологту полностью бүтүрүп, буюрса Нооруз күнү стадиондо биздин массовый иш-чарабызды көрөсүздөр. Баткен шаарынын тургундары да өлкөдө акыркы жылдары пандемиялык шарт жаралып, майрамдарды майрамдабай калышкандыгын айтышат. Мындан улам жашоочулардын маданий, руханий байлыгын жогорулатып, ынтымак, достукту бекемдөө, улуттук көрөнгөлөрүбүздү жайылтуу максатында элге салтанат өткөрүлсө, жакшы жышаан экенин айтышат. Быйыл Нооруз майрамы жылдагы караганда буга чейин мисалы үчүн 2 жылдан бери пандемия болуп Нооруз майрамыны майрамдабай биздин уже эме жарандардын бардыгы унутуп дагы койгонбуз. Азыр быйыл өзгөчө болот деп ойлойбуз майрамды. Урматтуу Баткен элим, сиздерди бардыгыңыздарды келе жаткан Нооруз майрамы менен куттуктаймын. Бардыгыңыздарга ден соолук, үй бүлөңүздөргө тынчтык, ушундай дайыма майрамдар, жакшылыктар боло берсин. Бардыгыбызды жаман илдеттен сактасын ылайым. Республикалык деңгээлдеги Нооруз майрамы маданий иш-чаралардан сырткары спорттук иш-чаралар менен коштолот. Ошондой эле унутта калып бараткан улуттук оюндар ойнотулуп, ууз чеберлердин колунан жасалган кыргыз колориттин чагылдырган буюм тайымдар, улуттук таамдар көргөзмөсү болмокчу. Бактыгүл Мирадилова, Медербек Айдаралы уулу, Алтын Бешик жаңылыктары. Үй бүлөлүк баалуулуктарды бекемдөө жана өнүктүрүү окуучулардын билим сапатын жогорулатууда мугалимдердин эмгеги өзгөчө. Мындан улам жаш муунду тарбиялоодо эмгектенип келе жаткан жалпы мугалимдерге
колдоо көрсөттү. Өнүгүп өсүп келе жаткан коом менен бирге мугалимдерге да жаңы технологияларды жана ыкмаларды ыкчам үйрөтүп, аракеттенип иштөөгө шыктандыруу жана санариптүү Кыргызстанды курууга салым кошуу максатын көздөгөн санарип мугалим 2 конкурсу жыйынтыкталды. Жеңүүчүлөрдү сыйлоо Аземи Баткен шаарында болуп, Турция, Дубай жана башка көптөгөн өлкөлөргө саякатка жолдомолор, диплом, грамота, төш белгилер тапшырылды. Эскерте кетсек, республикалык санарип мугалим 2 конкурсу өткөн жылдын сентябрь айында башталып, облыс боюнча 200'den ашуун мугалим катышкан. Бардык талаптарды аткарып, билим тажрыйбасы менен өзгөчөлөнгөн 50 мугалим жеңүүчү деп тандалып алынган. Конкурска катышып, өтө чоң тажрыйба, өтө чоң билим алган. Бул жөн эле конкурс эмес. Конкурс аркылуу биз мугалимдерге жаңы санариптик технологияларды колдонгонду үйрөтүп, ошондон эң жакшы колдонуп, билим берүү системасына колдонгон мугалимдер ушул жеңүүчү болуп тандалат. Алыскы Лейлек районунун тургундары ден соолугуна кам көрүүдө алыска барып уара тартышпайт. Анткени өзү жашаган аймакта эле дарыланууга мүмкүнчүлүк бар. Ал үчүн Лейлек райондук жалпы дарыгерлер практикалык борборунун терапия бөлүмүндө бейтаптар үчүн бардык шарттар каралган. Кененирээк кийинки сюжетте сөз болот. Лейлек районунун жалпы дарыгерлер практикалык борборунун терапия бөлүмүндө бүгүнкү күндө 12 медайым, 11 кенже мейрван жана 4 дарыгер эмгектенет. Дарыгерлер өз тажрыйбасын жогорулатуу максатында тынымсыз окуулардан өтүп турушат. Ошондой эле бөлүмгө кайрылган өнөкөт оору менен ооруган адамдар үчүн тийиштүү шарттар каралган. Биздин терапияга көбүнчө өнөкөт оорулар менен көп оорулуулар кайрылышат. Алар бизге кайрылганда өздөрүнө ушул ден соолугуна шыпа таап, ушул жерге келип бизден шыпа таап кетишет. Баарыбыз жалпы биргеликте ушул бейтаптарга жакшы мамиледе өзүбүздүн аракетибизди жасайбыз. Касиет Арипова жакында эле ден соолугуна байланыштуу Лейлек жалпы дарыгерлер практикалык борборунун терапия бөлүмүнө кайрылып дарыланууда. Учурда өзүн жакшы сезүүдө. Мындан улам бейтапканада түзүлгөн шартка жана кесипкөй дарыгерлерге ыраазычылыгын айтат. Анан азыр деле кичине оорусам дагы кайра биздин врачтар аябай жакшы. Бизде немелер бар, главврачтар бар. Главврачтар, анан главврачтын Алекул деген главврач аябай мени жакшы карады. Бизге терапия бөлүмүгө ар кандай оорулар келип жатат. Бардыгын бирдей көз карашта карайбыз жана ошолордун сакайып кетишине салым кошуп келетем. Ар бир бейтаптын сакайып үй бүлөсүнүн алдында бактылуу жашоосун улантууга ак халатчандардын эмгеги зор. Мындан улам өлкө башчысы тарабынан медицина кызматкерлерине өзгөчө көңүл бөлүнүп, тийиштүү шарттар түзүлүүдө. Динара Курбанбекова, Бакыт Саитов, Алтын Бешик жаңылыктары. Февралдан 14-мартка чейин сак бол жол жүргүнчү аталышында рейд жүргүзүлдү. Рейд Лейлек райондук ички иштер бөлүмү тарабынан уюштурулуп, борбордук базардан өтүүчү жолдун жээгинде мыйзамсыз сатуучуларга түшүндүрүү иштери жүргүзүлдү. Мындан сырткары мыйзамсыз жол жээгине унааларын токтотуп койгон айдоочуларга протоколдор толтурулуп, эскертүүлөр берилди. Жол эрежелерин сактоо боюнча түшүндүрүү иштери жүргүзүлдү. Жыйынтыгында жалпысынан 10 жакын протокол толтурулуп, айып пул салынды. Майы кызмат канчалык түшүндүрүү иштерин жүргүзгөнү менен айрымдар тартипсиздикке жол берип жатышты. Рейдтин негизги максаты жол эрежелерин сактоо жана жол жээгиндеги мыйзамсыз сатуучулукка жол бербөө болуп саналат. 14-февралдан 14-мартка чейин Абайла жүргүнчү деген аттуу иш-чара өтүп жатат. Азыркы учурда ошого карабастан Лейлек районунун аймагында 2 жол жүргүнчү балдарды койдуруп кеткени катталып атат да. Азыркы күндө иш чараны күчөйтүп, мына жол жүргүнчүлөрдүн бардыгы эскертүүлөрдү жүргүзүп, протоколдорду толтуруп, тийиштүү чараларды колдонуп атабыз. Бүгүнкү күнгө алынган жаңылыктар топтому мына ушулар болду. Кайрадан эфир аркылуу жолугушканча саламатта туруңуздар.